Бишкек шаардык мэриясы жол киренин баасын жогорулатуу боюнча 3 вариант сунуштап, ал коомдук талкууга коюлду. Анда бааны ошол бойдон калтыруу, экинчисинде муниципалдык коомдук транспортта жол кирени 11 сомго көтөрүү, жеке фирмалардын бардык класстагы автобустарына 15 сом кылуу. Ал эми 3-чү вариантта автобустарга 15 сом, троллейбустарга 11 сом, менчик фирмалардын бардык класстагы автобустарына 19 сом сунушталган. Өкмөттүн 5-4-үчү токтобу менен жанагы методология бекитилген. Ошол методологиянын шарттары боюнча иштелип чыккан бул тарифтин анализ регуляторно воздействиясы 5 күнгө чейин илебиз. 4-үнчү күнү Бишкек шаар мэриясы бул анализди уже Министерство экономикага жөнөтөт. Андан соң экономика министрлиги жол киреге сунушталган вариантты туура же туура эместигин аныктаган чечим кабыл алып, ал токтомдун долбоору Бишкек шаардык кеңешине сунушталарын билдирди. Эске сала кетсек, жол кире маселеси жыл башында да көтөрүлүп, айдоочулар тарифти көтөргүлө деген талап менен иш таштоого чыгышкан. Ал эми мэриянын берген маалыматы боюнча күн сайын каттамга 1,5 миңдей маршруттук такси, 100 жакын автобус, 120 троллейбус каттамга чыгат.